Мына, туугандар, ассалому алейкум, урматтуу жылкы күйөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 7-март 2026-жыл, Бишкек шаары, мынакей, Дордой жактан ушул дончак кунан сатууга чыгып жатат. Назар салып көрүп туруңуздар. Азыр байкеден маалымат алып сурайбыз. Мына, туугандар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Бул кунан, э? Кунан. Кунан, мынакей, жазга бышты эми буюрса. Дончак дедиңизби? Ооба, дончак. Энеси кандай? Энеси Ганновер, атасы Ганновер. Буден. Атасы Буден экен, энеси Ганновер деген породадагы жылкынын мынакей, ушундай болгон кунан экен. Азыр бышты болот экен. Бою канча чыгат, боюн билесизби? Мынакей, бул минилбеген окшойт да. Азыр сарайдан чыгардык эле, кичине качырып жибердик, туугандар, кайра кармап келдик. Мына, момундай болгон буту, колу таза, жеп ичиши жакшы, сыртында экен, көрүнүп турат, э. Буюрса, айландырып, мына, сооруларын көрсөтөйүн. Азоо, азоо дейт. Мына, сарайда турат экен, бирок жоош дейт байке. Мынакей, мүнөзү менен, э. Кимде ким ушундайлардан издеген болсо, байкенин номерин экранга коебуз, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Доставка уюштуруп бересизби? Доставка уюштуруп берет экен. Мынакей, кичине нары бери акырын жетелеп коюңуз эми, байке, качырып жүрбөйлү дагы. Ар жака, ар жака жетелеңизчи. Мына, баскан тургандарын, мынакей, аркаларын, чаткаяктарын көрсөтөйүн. Момундай болгон. Бура бериңиз, байке. Мынакей, бышты болот экен, момундай болгон. Туугандар, караңыздар, ушундайлардан издегендер болсо, чалыңыздар ээсине. Энеси Ганновер, атасы Буден экен. Мына, ушундай болгон кунан сатууга чыгып атат. Мынакей, караңыздар, ушундай болгон. Минилбептир да эле, байке? Жок. Кимде ким ала турган болсо, мына. Жоош. Жоош. Жакшы. Мынакей, караңыздар, баасын канчага коесуз, байке? 5000, э. Мына, 5000 долларга баасын койду. Сүйлөшүңүздөр, чалып, баалашып, соодалашып алсаңыздар болот. Мынакей, ден соолуктары жакшы экен. Атасы Буден, энеси Ганновер, ушундай болгон күлүк чуркай турган, э. Мына, туяктарын көрүңүздөр, мынакей. Мына, байпактарын караңыздар. Мына, ушундай болгон. Жеши жакшы. Жеши жакшы, э. Мынакей, караңыздар, мына тишин көрүңүздөр, туугандар. Мына, тиши, мына, эки тиш экен да, сүрүп атыптыр, э. Болду, куна болду, жетелең дагы бир. Бою 1.60. А, бою 1.60. Мына, бою 1.60 экен. Экранда байке номери турат, чалыңыздар, достор, Бишкекте.